Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 4 октябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда шлагбаум, Фучик жактан курс валютарды көргөзүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Анда эмесе кеттик. Кечээ рубль бир аз түшүп кетти, капаланбайбыз, көрөбүз анда. Улан Береке акча алмаштыруу жайынан баштасак, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1,057, тенге 0,16 тыйын, лира 1,90, юань 12 сом 50 тыйын экен. Бул жерде болсо доллар 87 сом 30 тыйын башат, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,05,5 тыйын, сатуу 1,06,5 тыйын экен, туугандар. Тенге мындай, лира 1,90, сум жок, дирхам 23 сом, фунт жок. Достор, мына көрдүңүздөр да. Асе Мико: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,056, тенге 0,16 тыйын, юань 11 сом, лира 1,80, фунт 111 сом. Нурис Финанс деген обменкада аябай төмөн алып атат. Рубльду 1,05 тыйындан алып, 1,07 3төн сатып атат. Евро 101 сом, доллар 87 сом 30 тыйын. IBK акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,05,5 тыйын, лира 2 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Туугандар, мына ушундай сиздер менен дон кабар болду. Колдоп турган бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Эртең мененки курстарды көрдүңүздөр, 8ден бир аз өтүп калды, достор.